Алматтык сактоо жана социалдык жактан өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиев COVID-19 менен экинчи ирет ооруп жаткандар катталганын билдирди. Анын айтымында бул тууралуу 3 айдан бери айтып келе жатат. Себеби канда коргой турган антитела жок калат да коронавирустун мутациясы өзүнүн бар экенин эске салат. Бейтаптар экинчи ирет ооруп калганын айтып жатышат. Кээ бирөөлөрдүн тапшырган тести таза деп чыкса, бир катарлары анализ берген эмес. Алар былтыр илдеттин жеңил формасы менен ооруп, басып жүрүп эле айыгып кеткен. Анда антитела аз иштелип чыкканда 3-4 айдан кийин кайра ооруга чалдыгышты. Окумуштуулар антитела 8 айдан 1 жылга чейин жетерин айтып келишет, деди Бейшеналиев. Казакстандын коронавируска каршы Казвак вакцинасынын 50 000 дозасы Кыргызстанга жума күнү келет. Бул тууралуу саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиев билдирди. Маалыматка ылайык, казак вакцинасынын биринчи партиясы гуманитардык жардам катары берилет. Казак тарап вакцинасын чек арага чейин жеткирип берет. Андан бери өзүбүз алып келебиз. Алар биринчи партияны бекер берип жатат. Кийинкилерин сатып алышыбыз керек, деди министр. Ички иштер министрлиги октябрь окуялары боюнча иликтөөчү журналист Али Токтокуновду бүгүн суракка чакырды. Бул тууралуу Токтокунов өзү билдирди. Токтокунов Кыргызстанга былтыр 7 октябрда келген. Ал суракка чакыруу 9 октябрдагы окуялар боюнча болушу мүмкүндүгүн айтты. Кыргызстанга 7 октябрда учуп келген. 9 октябрда активисттер, саясатчылар, журналисттер болуп темир жол бекетинин жанында өлкөнү криминал каптап кетти деп ошого каршы акция өткөргөнбүз. Бийлик тезинен мыйзамдуу башкарууну орнотуп, мыйзамдуу өкмөттү шайлаш керек деген талаптарды коюп аянтка барганбыз. Өзүм билген маалыматтар менен бөлүшөм. Азырынча саясий же журналисттик ишмердүүлүгү менен байланыштыруудан алысмын, деди Токтокунов. Октябрь окуялары боюнча Жогорку Кеңештин депутаты Рыскелди Момбеков менен Реформа партиясынын лидери Клара Сорункулова дагы суракка чакырылган. Жогорку Кеңештин 81 депутаты Бишкек шаардык сотуна депутат Асылбек Жээнбековдун бөгөт чарасын үй камагына алмаштыруу боюнча кайрылууга кол койду. Бул тууралуу Жээнбековдун адвокаты Давран Касымов билдирди. Жогорку Кеңештин депутаттары кол койгон кайрылууда баш мыйзамдын 78 беренеси одоно бузулуп жаткан айтылган. Баш мыйзамдын 78 беренесинде парламент депутаты кылмыш жасоо маалында кармалган учурдан тышкары Жогорку Кеңештин көпчүлүк депутаттардын макулдугу менен гана кылмыш жоопкерчилигине тартылары жазылган. Буга чейин Жогорку Кеңештин 74 депутаты кумтор иши боюнча камакка алынган экс-премьер-министр Өмүрбек Бабановдун баш коргоо чарасын үй камагына алмаштыруу боюнча кайрылууга кол койгон. Жапаров депутаттарды улутаралык ынтымакка доо кетирбөгө чакырды. Бул тууралуу президент Садыр Жапаровдун басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Ага ылайык, Кыргызстандагы дунгандардын этникалык коомчулугу ассоциациясы Жогорку Кеңештин депутаты Бактыбек Райымкуловдун билдирүүсүнө байланыштуу президентке кайрылган. Буга чейин Райымкулов парламенттин тармактык комитетинин жыйында жер жемиштин баасын көтөрүп ийдиңер деп дунган тектүү жарандарды сындаган. Садыр Жапаров бардык жарандарды, анын ичинде Жогорку Кеңештин депутаттарын улутаралык ынтымак макадо кетирчү билдирүүлөрдүн сөздөрдү айтуудан карманууга чакырат. Улутаралык биримдикке байланыштуу кандай гана билдирүү болбосун, ал өлкөдөгү коомдук саясий кырдаалга таасир этиши мүмкүн экенин эскертет, деди Султанбаев. Министрлер кабинети азык-түлүк коопсуздугуна байланыштуу бир катар иш-чаралар жасалып жатканын билдирди. Ага ылайык, баанын кескин көтөрүлүшүнө жол бербөө үчүн өсүмдүк майын жана кумшекер сатып алууга 318 миллион сом бөлүндү. Кыргызстанда соңку күндөрү азык-түлүк кескин кымбаттай баштады. Өткөн аптада Жогорку Кеңеш министрлер кабинетинин баалардын көтөрүлүшүнө каачылыкка каршы иш-чаралары тууралуу маалыматын уккан. Анда бир катар депутаттар министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Мариповду айыптап, аны кызматтан кетирүүнү талап кылышкан. Өткөн жылдын декабрь айына салыштырмалуу өлкөдө тамак аш менен алкоголсуз суусундуктардын баасы 6,8% өздү. Картошканын баасы 33,9%, кумшекердики 20,6%, тамак аш майлары 19%, кой эти 14,2%, тооктун жумурткасы 13%, жер жемиштер 12%, балык 5,1% жана нан 2,8% көтөрүлгөн.
Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлиги Россиядан 2 тиг учак алары күтүлүп жатат. Бул тууралуу министр Бообек Ажикеевдин айтымына таянып, министрликтин маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык өзгөчө кырдаалдар министрликтин техникалык жөндөмүн жогорулатып, атайын техника алуу үчүн Россия менен Кыргызстандын ортосунда макулдашуу түзүлгөн. Август айынан тарта Кыргызстанга 80ден ашык өрт өчүрүүчү техника, 2 тиг учак жана кошумча жабдуулар кайтарымсыз негизде алып келинери пландалган деп айтылат маалыматта. Министр мындан сырткары 2021 жылдын аягына чейин Кытай Кыргызстанга грант түрүндө 6 мобилдик госпиталь жана 100 жакын өрт өчүрүүчү техника бере турганын айткан. Эске салсак, учурда өзгөчө кырдаалдар министрликтин өзүнө таандык бир дагы тиг учагы жок. Ысык-Көлдүн Тамчы айылында катамаран менен жээктен 3 чакырым алыстыкта сүзүп кетип, кайра кайта албай калган 17 киши куткарылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрликтен билдиришти. Эс алуучулар 5 катамаранга отуруп, катуу шамал болгондо жээкке чыга албай калышкан. Аларга жардамга бара жаткан кайыктагы жергиликтүү тургундардын дагы майы түгөнүп, куткаруучуларга байланышууга аргасыз болгон. Жерине 3 куткаруучу жана 3 куткаруучу суучул тартылып, кайык менен катамаранда калып калгандарды жээкке алып чыгышкан. Баткен облусуна кыска мөөнөттүү бала бакчалар ачууларын билим берүү жана эле министрлигинен билдиришти. 22 июнга карата министрликке мындай бала бакчаларды ачуу үчүн облустан 29 өтүнмө келип түшкөн. Анын ичинде Баткен районунан 5, Кадамжайдан 9, Лейликтен 7, Сүрүктүүдөн 6, Айдаркенден 1, Исфанадан 1 арыз келген. Эми атайын комиссия документтердин шайкештигин текшерип, талапка жооп берген өтүнмөлөрдү долбоорго кошот. Андан соң уюштуруу иштери башталары айтылат. Кыска мөөнөттүү бакчаларды ачууда артыкчылык алыскы тоолу жана чек аралаш аймактарга берилет. Мындай бакчада балдар 3 саат гана болуп, аларга өнүктүрүү, окутуу, тарбия берүү кызматтары көрсөтүлөт. Тамак берүү жана уктатуу каралган эмес. Мектепке чейинки билим берүүнүн бул форматы экономикалык жактан пайдалуу жана үнөмдүү деп жазылган маалыматта. Бишкек шаарынын милициясы авто унаа жүргөн жолдун туура эмес жеринен кесип өткөндөргө 1000 сомдон айып салына тургандыгын эскертти. Борбор калаанын Ленин райондук ички иштер башкармалыгы жолду туура эмес жерден кесип өткөндөргө эскертүү иретинде ролик тарткан. Андан милиционердин кооптуу жеринен өтүп баратканда авто унаа сүзүп кеткенин көрүүгө болот. Тартип коргоочулар маршруткада келе жатканда жолдун ортосунан же көчөнүн кесилишинен түшүп кетүү кооптуу экендигин эскертишкен. Ички иштер башкармалыгы мындай айыптар жөө жүргөндөргө, велосипедчендерге жана мал айдагандарга салынарын айтышты. Базаркургун районундагы 50 орундуу балдар бакчасынын имараты 2020 жылдын май айында пайдаланууга берилиши пландалган. 60% курулушу бүткөрүлгөн имараттагы жумуштар бир жылдан ашык убакыттан бери токтоп турат. Ага себеп каражаттын токтотулганы. Ушу президентке кайрыла тилек, ушул биздин бала бакчабызды жолун таап бүтүрүп бергениңерди. Өнүктүрүү фондунда акча бар, бизде кежеткен информация боюнча. Министерство, каржы министри негедир ушуну создуктуруп атат. Ушул маселени чечип берсеңер, биздин эл, биздин ушул азыркы өсүп келаткан балдарыбыз баардыгы сүйүнүчтө болот эле. Райондун Аук айылында 12,7 миллион сомго салынып жаткан балдар бакчасын Жалал Абад облусунун өнүктүрүү фонду каржылап жатат. Бирок фондко каржылоо 2020 жылдын башынан бери токтотулгандыктан курулуш иштери да токтогон. Андан бери базар баалары өсүп, долбоорду да өзгөртүү зарылчылыгы жаралууда. Ушул маселе боюнча 2 жолу областка кайрылдык, губернатор менен жолугуштук, менден сырткары мага окшогон көйгөйлөр менен 13 фирма чогуу барып дагы бир жолугуш өткөздүк. Акча каражаты жогорудан финансы министрлигинен чечилет, силерге бөлүнгөн акча Ала Бак Бука районуна алынып калган. Ошону азыр сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Эгер көңүлдөгүдөй өткөн болсо сүйлөшүүлөр силердин акчаңар которулат дейт. Биз ошону күтүп турабыз. Фонддун негизги максаты шаарларды жана айыл аймактарынын жергиликтүү коомчулуктарын, жарандардын жашоо деңгээлин жогорулатууга. Жалал Абад облусунун өнүктүрүү фонду 2016 жылдан бери иштеп келет. Ага облус аймагындагы кендерди сатуудан түшкөн пайдадан каражат которулуп турат. Бирок каржы министрлиги өнүктүрүү фонддору жөнүндөгү мыйзамдын айрым белгилерин шылтоолоп, былтыркы жылдан бери каражат которбой келатат. Мындан улам Жалал Абадда
курулушу жүрүп жаткан 13 объектиде иштер токтоп калды. Бир дагы балдар бакчасы жок, айыл өкмөттөр бар, ошол жерлерге приоритеттүү болуп табылып, ошол жерлерге жаңы 50 орундук, 25 орундук балдар бакчасы түшүп аткан. Экскаваторлор алынып аткан, андан кийин мына каналдардын реабилитация жумуштары жүрүп аткан, ошол иштер токтоп калды. Мына скважиналар суга суу чыкпаган жерлерде скважиналар чыгыш керек эле, ошолордун баардык жумуштары экономикалык фермерлерге ыңгайлуу шарттарды түзүү боюнча жакшы ушундай маселелер токтоп калды. Облыстук өнүктүрүү фондусунун 174 миллион сом акчасы азыр финансы министрлигинде кармалып турат. Айрым адистер муну Жогорку Кеңештин мурунку депутаты жана өнүктүрүү фонду боюнча мыйзам долбоордун автору Искак Перматовдун кийлигишүүсү менен байланыштырышат. Анткени алабукалык экс-депутат облыстук фонддун акчаларын райондук өнүктүрүү фондуна алып, ошол жактан котормокчу болгон. Бирок каржы министрлиги маселе чечилип, бир жуманын ичинде кармалып турган каражаттар толук которуларын билдирет. Бир жумалык эмеде аралыкта чечилмей болду. Биз өткөн жума деле чогулуш өткөргөнбүз бул жактачы. Азыр бюджет бекип калган да уже быйылкы жылдыкы билесиздер да. Ал жакка биз кайра киргизиш үчүн проект распоряжения жазадык. Уже эртеңдерден запускаем, распоряжение чыгат өкмөттөн. Комитет менен макулдашабыз по бюджету и финансам жогорку кеңеш менен, андан кийин уже каражаттарды бөлүп баштайбыз. Облыстук өнүктүрүү фондуна быйыл 52 долбоор чыгып, бирок каражаттын жоктугунан каралбай турат. Буга чейин өнүктүрүү фонду аркылуу 2018-19 жылдары 13 ар кандай долбоор аткарылган. Алардын бири Базар Коргон районунун Сейдугу майылына алынып берилген 8 миллион 700 миң сомдук экскаватор. Бул экскаватор алып бергенден кийин эми натыйжа алуу жакшы болду. Биринчиден баягы сел арыктар тазаланды. Сайдагы сел коркунучун алдын ала баштадык. Бюджеттен кичине болсо да үнөмдөлүп, только биз күйүч майга селяркага эле жумшап калдык. Калган жумуштарды биз ушу экскаватор менен алдык. Андан мурун биз башка жерден экскаватор жалдайт элек, частныйларды алып келет элек. Фондко негизинен Алабука жана Чаткал райондорунда кен казуу боюнча иш алып барган компаниялардан каражат которулат. 2021 жылга 77 миллион сом түшөрү пландалууда. Былтырдан баштап өнүктүрүү фонду экономикалык долбоорлорго артыкчылык бере баштады. Ага ылайык жергиликтүү жамааттар жана ишкерлер бизнес долбоорлорун сунуштап каражат алса болот. Социалдык проекттерге эмес, экономикалык проекттерге басым жасалып атат. Бул деген ошол жердеги муниципалдык бир ишкана салышы мүмкүн, же болбосо ошол жердеги бир имараттарды оңдоп, ошол имараттар аркылуу ишкерлерге берип, ишкерлерге жумуш орун түздүрүп, ошол жумуш орундарды түзгөн негизде экономикалык бюджет көтөрүлүп, ошол жерден налогтордун негизинде жыл сайын стабилдүү ишкана түзөлүп атат. Руслан Калматов, Шерзат Агембердиев, 7-канал.